сувенирлерди жасайбыз. Азыр жаз заказ машинанын отургучтарына килемчелер заказ болгон. Кол өнөрчүлүктүн кайсылганы түрүн албайлы анда таланттуулук, укмуштуудай көп түрдүүлүк жана тарыхтын, маданияттын үлгүсү чагылдырылат. Бир-эки аталышындагы тигүү ишканасында учурда 10'dan ашуун кыз келиндер кол өнөрчүлүк менен бирге тигүүчүлүк боюнча билим алышууда. Кадамжай районундагы Масалиев айыл өкмөтүнүн көң айылында түптөлгөн береке тигүү ишканасы бүгүнкү күндө кыргыздын кол өнөрчүлүгүн унутта калтырбоо жана жайылтуу максатында жаштарга үйрөтүп келет. Ошондой эле айылдагы бир топ кыз келиндерди жумуш орундары менен камсыз кылган. Бир айдын ичинде мен биринчи келгенде 0'dan келгенмин, эч нерсе тиге албайт болчумун. Азыркы учурда балдарыма тиктим, өзүмө тиктим, өзүм каалагандай фасондорду кийишти үйрөндүм. Кол өнөрчүлүктүн аркасынан кетем деп аракет кылып жатамын. Тигүү цехтин негиздөөчүсүнүн айтымында бул чыгармачылык өнөрү башка мамлекеттердин элдерин суктандырып гана калбастан, суроо талаптарын да жаратып келет. Буюмдар жүндөн жасалгандыктан анын ден соолукка болгон пайдасы, ыңгайлуулугу жана сапаттуу болгондуктан кызыккандар көп дейт каарманыбыз. Койдун жүндөрүн таштандыга таштабай ошону пайдалуу өзүбүздүн килем, тар буюмдарды өндүрсөк деп максат кылганмын. Кыргызстан кол өнөрчүлүгү мына жүндүн эң пайдалуулугу экологиялык таза пакта менен жүндөн гана пайдаланып атабыз да. Ошону аябай баалашат да, биз көргөзмөгө алып барганда ошолор гана алды да бизди. Ишкер айым өз үйүндө эле чакан цехти ачкан, килем, тар токуп, улуттук кийимдерди түрдүү көргөзмөлөрдө элге тартуулап келүүдө. Анын бул аракети улуттук салттык өнөрдү жайылтып гана калбастан, туризмди өнүктүрүүгө кошкон салымы да болуп эсептелет. Элдин рухий байлыгы камтылган өнөрдү унутта калтырбоо эң башкы максаттардын бири. Анан да кой жүнүн жөн гана таштандыга таштабастан, андан сапаттуу, пайдалуу буюмдар даярдаларын жайылтуу болуп саналат. Аштама дүкөндөр, аштама дүкөн курулат дагы. Аштама дүкөнгө пахта живинен, накталай пахта живинен ээрилип чыратылган эриш менен жүгүрүлөт. Андан кийин ал күзүктөлөт. Мурда чоң мейманканаларга эле салынса, азыр ушул машиналар үчүн атайын натуралдык типтен, мына бул шофёрдун астына төшөлчү, бул жанындагы шеригинен, а бул аркага төшөлчү машина төшөктөрдү согобуз. Сувенир үчүн, подаркалар үчүн момундай панолорду даярдайбыз. Анан бүгүнкү күндө миграция өтө күчөп жаткандыгына, саякаттоо аябай өнүгүп, туризм өнүгүп жатканына байланыштуу ушул килемден согулган сувенирдик буюмдарды, сумкаларды, телефон салгычтарды, түрдүү буюмдарды дагы даярдап жатабыз. Илгери турмушка чыкканыбызда ата энелер, апаларыбыз бизге ушинтип кол килем, тар кийизди даярдап анан турмушка беришкен да. Береке тигүүчүлүк чакан ишканасы 2022 жылда эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги тарабынан жылдын мыкты жумуш берүүчү ишкери деп табылган. Дайыма жаңыча изденүүдө жүргөн ишкер айым жакында ПИК бизнес инновацияларды өнүктүрүү борборунда тажрыйбасын арттырып келген. Каржылык колдоо Улуубританиянын өкмөтү тарабынан көрсөтүлгөндүктөн аталган өлкөнүн ишен эмди өкүлү Шарлот Сурун ишкер айым Жаннат Боркошованын өнөрчүлүгү менен таанышууга келди. Чакан тигүүчүлүк ишканада мектеп окуучуларына мастер-класстар көргөзүлдү. Our program Peak in Batken, there are 34 businesses. Баткен облусунда ПИК программасынын бүтүрүүчүлөрүнөн кабар алуудабыз. 34 бүтүрүүчүнүн арасынан 22'си кыз келиндер. Буюрса Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү менен жолугуп, колдоолорду көргөзүүгө даярбыз. Бул программада билим алган ишкер продукцияларын келечекте чет жактарга экспорттоого мүмкүнчүлүк түзүлүп, ресурстары көбөйөт. So that's one of the main reasons we're here.
Эли биздин тарыхый эстелиги, калктын казынасы, чеберчиликтин натыйжасы болгон. Кол өнөрчүлүктү жаштарга үйрөтүп, муундан муунга өткөрүп берүү бул өзүнчө бир чоң эмгекти талап кылат. Дагы бир маанилүү жагы ысырапкерчиликти жоюуну да колго алгандыктан койдун жүнүн таштандыга таштап койбой, андан баалуу экологиялык таза буюмдар жасаларын элибизге жайылтып жаткан береке ишканасынын тигүүчүлөрүнүн алдына койгон максаттары бийик. Алтынай Шабидзинова, Мирбек Каимов.